Егер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Жүртүңдү сүйдериңди жарыңды, адалдыкка бир күчүңдү каныңды. Кыйынчакта кыйган болсоң өмүрдү, кыяматта калп унутпай таныңды. Адам пенде бакыл болбоң ашымга, акмак болбоң адалдыкка ташурба. Ансыз деле тирүү жандың ойлонтуп, ажал деген кылыч турат башыңды. Найзалашмай кылыч ташмай жок заман, тейлигенен кийими бүтүн ток заман. Ой энеден найза жасап бирок тейм, кырчылдашын токтотпогон шок заман. Ойлой берсең ор менен ажалды, алып тына атал күчүңдү мазаңды. Андан көрө келер кечтин камын көр, тамак астыр боркулдатып казанды. Согун басы семиз менен арыкта, күндүн түндүн айырмасы жарыкта. Кимге таңсып күн уйкуңдун ширини, күндүз кылган ишиң калат тарыхтой. Ойдогуңдун элдер менен бөлүшкүн, чын төгүнүн сынга салып көрүшсүн. Барың жаман мен жакшымын дебегин, жалгыз өзүң айдабайсың жер үстүн. Арак деген айлап жылдап акырын, алып тына такылмандын акылын. Дал ошондон ичпей таның акылман, не жүйөңө сен ичесиң жакыным. Бирөө суусун таппай жүрөт ичерге, бирөө кечүү таппай жүрөт кечерге. Мунун баары тизгин каккан жолочу, о тирүүлүк сенин жалгыз көчөңдү. Эсен аман эс тарттыр урпакты, өтсөк экен ыйык сезип турпакты. Океандар түн шарпылдап турса экен, чайпалбай тоо чайпабайлоо кургакты. Көзөлдөрдүн көрүп шалпар көйнөгүн, мунестедим барын коюп өңгөнүн. Кырк бар экен кырк күнү жеп жибек курт, сулууларга жибек чубап өлгөнүн. Абы дүйнөң ажайып бир керемет, убакыттын калбырынан эленет. Биз тирүүлөр чек арасы болобуз, сансыз элдин өткөн жана келелек. Адам пенде дасторконун жайгында, пейилиң төк бирок мунун айрында. Гүлбөтүңдө отургандын баарысы келип бербейт катаал күндө кайгыңдой. Адам пендең өзөрсүң да кежирсиң, билим ойсуң көк катылган сезимсиң. Ары менен кумурскадан кийин көп, табигаттын кенетке чой өзүңсүң.